Ассалому алейкум, достор. Сиздер менен мен бир нерсени бөлүшөйүн деп туура таап отурам. Азыр эми орозо айы, баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Мен өзү көптөн бери киного кирбей, көрбөй жүрөт элем да. Бир жакында бир жакшы нерсени бөлүшүп коеюн сиздер менен. Анан 3 күн мурда поз ачып алып, анан кайсы жака барсам деп зериктим да, эми артисттер деле зеригет да бизде. Анан кино көрүп келейин деп барып, кокусунан эле «Жол» деген кино тасмасына кирип калдык. Үй бүлөлүк комедия дегенден ошого кирип калып, анан бир нерсени байкап чыктым да. Вот акыркы учурда көргөн кинолордун эң мыктысы болуптур «Жол» кино тасмасы. Анан баягы биздин негативчилер дагы айтып жүрбөңүздөр, мен ошол орозо оозум менен, ыйык Рамазан айында айтып атам. Мен бул кинону тарткан режиссерду деле тааныбайм, болгону ал жерден актерлордон Күмөндүр байке менен эле Абулов менен Канат Мамырканов деген байкени тааныйм, калганын тааныбайт экенм. Баягы айта берет го, буларга акча берип койсо мынтетти, антетти деп. Жок, эч кимиси менен тааныштыгым жок, жөн гана кино өтө мыкты тартылыптыр. Тарбиялык мааниси, ал жерде күлкү, баардык өзүнүн ченеми менен болуптур. Мен сиздерге сунуштайт элем, ким кечкисин убактысы болуп калса, киного баргыңыздар келсе, сөзсүз ушул «Жол» кино тасмасын көрүп коюңуздар. Сиздерге дагы жагат болуш керек деп ойлойм. Мага аябай жакты. Барып көрүп коюңуздар, мыкты тасма экен. Ушул тасманы жараткан биздин режиссерлорго, актерлорго терең өзүмдүн атыман ыраазычылык билдирем. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Мына ушундай кинону тартса болот экен, эң мыкты деген баа бердим. Сонун, сиздер дагы барып көрүңүздөр, эс алыңыздар. Орозоңуздар кабыл болсун. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.